Урматтуу жарандар, учурда өлкө аймагында заманбап технологияларды, анын ичинде жасалма интеллектти колдонуу менен алдамчылык фактылары көбөйүп жатканын билдиребиз. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги бул багытта активдүү иш алып барып, жарандар арасында түшүндүрүү иштерин тынымсыз жүргүзүп жатканы менен, оңой олжого жана акчага азгырылып жаткан мекендештерибиз аз эмес. Жогорудагылардын негизинде Ички иштер министрлигинин Кылмыш иликтөө башкы башкармалыгы дагы бир жолу эскертет. Шылуундардын торуна түшүп калбоо үчүн жарандар алгач алдамчылыктын түрлөрүн билип алышы керек. Урматтуу жарандар, Кыргыз Республикасынын адвокатурасы эскертет. Бүгүнкү күндө интернет баракчаларда белгисиз адамдар адвокатуранын атын жамынып, «Биз сиздерге юридикалык жардам көрсөтөбүз, финансылык брокерлерден акча өндүрүп беребиз» деген маалыматтарды таратып жатышат. Бул маалыматтар жалган. Эгер сиздер ошондой учурларга кабыл болсоңуздар, түзмө түз укук коргоо органдарына кайрылыңыздар. Ал адамдар менен келишим түзбөстөн, лицензиясы барбы, жокпу текшербестен акчаны бербөөңүздөрдү суранабыз.